Саламатсыз ба, біздің каналға қатталып, ақырқы жаңылықтардан қабардар болыңыздар. Қачқын Булатов. Қайберендер тоуының башындағы чөпті еңсегенде еле, алар ол жолу ғызматқа ей болғын гүнді еңсеп тұрушат. Қачқын ағай, шайлу жақындаған сайын төн көріш болот, билік алмашат деген сөздер айтыла баштады. Егер ошол сөздер чын болсо, төн көріш қылуыны кимдер көксіп, билік алмаштыруыны кимдер қаалап жатат. Азыр төн көріш уюштуруп, бийликти басып алууну эңсегендер көп, анткени жаңы бийлик келгени аздыр көптүр уурулардын беттери ачылды. Көбүн кустурду. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин чоң эмгеги коррупциянын ана башчылардын бетин ачты. Ошон үчүн эптеп бийликке жетсек, майталкандын үстүндө олтуруп калабыз дегендер бар экени чындык. Алар кайберендер тоонун башындагы чөптү эңсегендей эле кантип бийликке келип калабыз деп. Ол жолу қызматқа ие болған күнді еңсеп олтырушат. Азырқы бейлік аларды орына қойғанға күчі жетеве. Садыр Жапаров қызматқа командасы жоқ келгені үчін қиыншылыққа кептеліп, кадр саясаты сынға қаулып жатады. Себебі мамлекеттік қызматтарда іштің көзін тапмақ тұрсын, криминалдашып кеткен тармақтар да бар. Мына ошолорду мамлекеттік қызматтардан қантип тазалайт, ал президенттің іші. Президент деле шайлоодон кийин баарын тазалап ишти илгерилетет деген ойдомун. Анткени криминалдар мамлекеттик кызматтан кетмейин мамлекет оңолбойт, аны президент деле түшүнүп турса керек. Булак Назар Ньюс чекиткейжи. Келдибековтун кел-кели келдиби. Кеч күздө боло турчу парламенттик шайлоо жакындаган сайын саясатчылардын сакалары аргандай түшүп турган чагы. Алсак Ахматбек Келдибеков алдыдагы аламанга кызуу даярданып, командасын жандантып жатканын эшиттик. Айрым маалыматтарга таянсак, Ахматбек Мырзанын аламанда топ жарып чыгышы ажеп эмес экени айтылууда. Учурда Ахматбек Келдибеков баш болгон команданын катары калыңдап, аламанды кызытканы турат, так что кызыктар алдыда. Булак чындык чекит медиа. Министрлер кабинети. Быйыл бюджеттин кирешеси 30,7 миллиард сомго жогорулайт. Өкмөт 25 сентябрда Кыргызстандын 2022 жылга карата бюджетин карады. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматы билдиргендей, келерки жылда казнанын киреше көлөмү 203,6 миллиард сом болот деп болжолдонуп жатат. Ал эми бюджеттин чыгаша бөлүгү кирешеден 9 миллиардка көп, 212,7 миллиард сомго белгиленди. Ошондой эле аткаруу бийлиги быйыл бюджеттин киреше бөлүгү болжолдонгондон да 30,7 миллиард сомго жогору болоорун айтты. Быйыл көптөн бери биринчи жолу аскерлердин тамак рациону жакшыртылды. Азык-түлүк коопсуздугун камсыздоого Кыргыз-Тажик чек арасындагы окуялардан кийин Баткен облусун калыбына келтирүүгө каражат бөлүндү. Коронавирустук инфекцияга каршы вакцина сатылып алынды. 1 октябрдан тарта пенсияларды жана социалдык төлөмдөрдүн базалык жана камсыздандыруу бөлүгү жогорулатылат. Мындан тышкары мамлекет айлыктарды жана пенсияларды төлөө боюнча социалдык милдеттемелерин толук аткарууда деп белгилеген Улукбек Марипов. Премьер-министр салык кызматы белгиленген планды 105% аткарганын кошумчалаган. Булак Т-медиа чекиткейже. Эпкин. Баш кууганды жолун Кытай компаниясы салат. Түндүк түштүк альтернативдик унаа жолун Эпкин баш кууганды 89-159 километр тилкесин куруу ишин жакын арада баштоо пландаштырылууда. Бул тууралуу министрлер кабинетинин маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык төрөганын биринчи орун басары Азиз Алиев Нарын облусуна жумушчу сапарынын алкагында аталган унаа жолдун курулушу менен таанышкан. Ал белгилегендей тендерде комиссиянын иши жыйынтыкталды, анын жыйынтыгы боюнча жеңүүчү аныкталды. Учурда стратегиялык жактан маанилүү эсептелген жолду баштоо үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Ошондой эле каржылоо маселеси да чечилген. Жолду оңдоо ишинин мөөнөтүнө гана эмес, аны аткаруу сапатына да өзгөчө көңүл буруу керек. Сапат стандарттарына дал келбөө фактыларына жол берилбеши керек. Жол элибиздин бакубаттыгы үчүн узак жылдар бою кызмат кылышы керек деп белгиледи Алиев. Белгилей кетсек, 23 сентябрда Транспорт жана коммуникациялар министрлигинин тендеринин жыйынтыгы боюнча аталган долбоорду ишке ашыруу China Railway 5 менен келишимге кол коюлган. Булак репортер чекиткейже. Ташиев кумтордон ай сайын самолет менен чет жака алтын ташып
25 сентябрь УКМКнын төрағасы Камчыбек Ташиевтин катышуусунда улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкы башкармалыгынын Алай райондук бөлүмчөсүндө курулган жаңы имараттын ачылыш аземи болуп өттү. Ага комитеттин аймактагы өздүк курамы жана жетекчилиги атайын кызматтын ардагерлери жана жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү катышышты. Ачылыш аземде сөз сүйлөгөн УКМК башчысы Камчыбек Ташиев Кумтор кенине байланыштуу кошумчалап ай сайын самолет менен чет жакка алтын ташып турушканын белгиледи. Буга чейин УКМК Кумтордогу коррупцияга аралашып, атүгүл депутаттар, өкмөт башчылар, саякерлер жада калса президенттер аралашкан. Кумтордон бир айда 2 тонна алтын казылып алынса, ай сайын самолет менен чет жакка алтын ташып турушкан деди. Андан сырткары мамлекеттик кызматкерлер мыйзамдуу милдеттерин так аткаруу талап кылынарын эскертти. Айрыкча коррупцияга каршы күрөшүү уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөшүү чек ара коопсуздугу багыттарына өзгөчө көңүл буруу зарылдыгын белгиледи. Азимде Камчыбек Ташиевке 2008 жылы Алай райондук администрациясы тарабынан кабыл алынып, бирок аткарылбай калганын айткан район акеми Алай районунун ардактуу атуулуу наамын берүү чечимине ылайык Камчыбек Ташиевке тиешелүү сыйлыкты ыйгарды. Булак уа чекитке ийже. Дүйнөнүн эң кары адамы 300 жашка чыкты. Дүйнөнүн эң кары адамы катары жазылып, 300 жашта экени айтылган пакистандык аялдын видеосу социалдык тармактарда талкуулануда. Учурда бул видео колдонуучуларды да экиге бөлдү. Көпчүлүк колдонуучулар 300 жашка чейин жашоого мүмкүн эмес деп айтышса, кээ бирөөлөр буга ишенүүнү туура көрүшкөн. Булак апта чекитке ийже. Кыргызстан партиясынын лидери Шакинин баскан издери сасый баштады. Кыргызстан партиясынын дагы бир экс-депутаты 500 000 доллар же 42 миллион сом алдап алган үчүн колго түштү. Көпчүлүк депутаттар элдин тилегин ишке ашыруу үчүн парламентке барат экен. Ал эми Кыргызстан партиясынын депутаттары эптеп парламентке келип, элдин акчаларын жеш үчүн барышчу окшойт. Атамбаевдин да, андан кийинки замандарда да жылдыз болушуп парламенттин тизгинин кагышкан бул ыргулдар азыркы шайлоолордо эси ооп калгандай. Болбосо 2020 жылы 4 октябрда 3 орунду алышып майлап жатышканда бийлик алмашып кеткен. Кыргызстан партиясынын лидери Шакинин оң колу эсептелген Руслан Чойбеков 25 миллион 500 миң сомду сугунуп койгону тууралуу айтып оозубузду диалектеле ушул партиянын дагы бир мүчөсү Кубанычбек Нурматов 500 миң доллар алдап алган үчүн камакка жашырылды. Бул Шоркелде 2013 жылы эсеп палатасында аудитор болуп турганда тамагы кургап кетип 500 000 долларды ашап койгон. 2015 жылы эч нерсе болбогондой, Кыргызстан партиясынын тизмеси менен келип парламентке депутат болуп, 2021 жылдын августунда БШКнын депутаттык ишин токтоткон. 2021 жылдын 20 сентябрында ага алдамчылыгы үчүн Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 98 беренеси боюнча алдамчылык боюнча кылмыш иши козголду. Булак Назар Ньюс. Озоди, Ооганстандагы Ансоруллах тобу Тажикстанга кол салышы мүмкүн. Азаттыктын тажик кызматы Ооганстандагы Ансоруллах Кыргызстан жана башка мамлекеттерде тыюу салынган диний уюм. Террордук тобу Тажикстанга кол салышы мүмкүн экенин жазды. Тажикстандын Тоолу Бадахшан автоном облусунун чек ара башкармалыгындагы аскер кызматкер Азаттыктын тажик кызматына тажик талиптери деп аталган Ансоруллах тобунун согушкерлери Тажикстанга кол салууну пландап жүргөнү боюнча маалыматтар алынганын билдирген. Учурда алынган маалыматтардын чынтыгыны изилденүүдө, ошол эле учурда күч түзүмдөрү көчүрмөн даярдыкта турат. Ал учурда Тоолу Бадахшан автоном облусунун расмий адамдары өлкө президенти Мамали Рахмондун келишине камылга көрүп жатат. Облус башчысынын маалымат катчысы Голип Ниятбеков согушкерлердин кол салуусу тууралуу айын кептер бар экенин ырастаган. Ал болгону ушак, чек арачылар чек араны күчөтүлгөн тартипте кайтарууда. Облуста президенттин иш сапарына даярдыктар жүрүүдө, эч кимде кооптону жок, ар ким өз иши менен алектейт ал. Азырынча Эмомали Рахмон облуска качан барары белгисиз. Талибан кыймылы Кыргызстанда террордук уюм деп табылган. Ооганстандын Тажикстан менен чектеш аймактарына быйыл июнь айында көзөмөл орноткон. Азаттыктын тажик кызматы талиптер ооган тажик чек ара тилкелеринин бирин кайтарууну Ансоруллах тобуна тапшырганын аныктап чыккан. Аталган топтогу адамдардын көбү Тажикстанда эл аралык издөөдө жарыяланган. Булак Коом Чекит Пресс.